Як ген сору, генен жердин малыны. Батанды өрчинеке, еркек кийимин кийинип, атам темир кандын алдына барайын. Ушу турган нукарга, бүгүн мен бир кызыкты салайын. Бул эпизод Каныкей Тайтору менен чоң жарышка чыгуу үчүн Чыйырдападан бат алып, уруксат сурап жаткан жери. Себетей эпосундагы Каныкейдин Тайтору менен ат жарышка катышкан бөлүгү сахнада көрүүчүлөрдүн назарына тартууланды. Өлкөндө көргөн баламды, сарып кылып малымды, казынама оозун ачай, дүйнөмдү чачай, төгөрөктүн төрт бурчун төптөп кабар салай. Аталган спектакльдин өзгөчөлүгү айтуучулук менен коштолгон. Манас театрынын кызматкерлери Манас эпосунан үзөндү айтып, өлкө аймагындагы 7 дуандан чогулган жаш манасчылардын катышуусун да сахналаштырылды. Мен 2-4 классында. Эним Манас айтып берсем катачу. Манас айтып берсем катачу. Ошо Манас айтып берип жүрүп, анан ошо жаттап жүрүп, ошондон айтып баштадым. Чоң сахнага канча убакыттан бери чыгып атасың? Канча болду? 2 жылдан калды. Кандай спектакльдерге аткардың? Бая ушул аралыкта. Тайтору спектакли алгачкы спектаклим. Атат мындай Манас айтып, Манас айтууга мартеге чыгып жүрүп. Тайтору спектаклинде башкы ролду жараткан актриса кыргыздан чыккан Тайманбас эр жүрөк акылдуу апалардын образын Каныкей аркылуу чагылдырган. Абдан жакшы кабыл алат. Ар бир район, ар бир облас өзүнчө бир жакшы маанайда кабыл алышып, спектаклдин өзүнүн жакшы бөлүгүн билгизип, биздин негизги максат ошол болчу да. Деги эле биз театр сферасы десек, биз ар бир алып чыккан чыгарма бул элге бир аз болсо дагы бир жан дүйнөсүн ойготсо, ошо элдин кабыл алуусу, ошолор түшүнсө биз үчүн ошол эмгектин кайтканы да. Жоопкерчиликтүү болду. Абдан жоопкерчиликтүү себеби биздин кыргыздын баатыр энелерин, Каныкейибизди, Курман Жандат апабызды, Кыз Сайкал энебиздин ошол образдарын жаратуу бул ар бир актриса үчүн өзүнчө бир жоопкерчиликти жана чеберчиликти талап кылат. Спектакльди коюуда мыкты чеберчилик, төкмөчүлүк өнөрдү Манас айтуу менен айкалыштырган сценарийдин автору манасчы кыргыз эл артисти Самат Көчөрбаев. Автордун айтымында Тайторунун чапкандагы окуяны учурдагы өлкөбүздүн башка өлкөлөр менен атаандашып өнүгүү жолуна бараткандыгы менен салыштырылат. Ал эми Каныкейдин образы бүгүнкү кыргыз аялдарынын жүзү. Аны бүгүнкү Тайторуна басып, көп булуттун ичинде өлүксөк деген жакшы тилек менен жарышта турабыз. Ошол төлгө кылып жарыштан Тайторудай болуп Кыргызстаныбыз алдыга чыгып келсе деген тилек. Экинчи көтөрүлө турган негизги карала турган маселе бул Каныкей энебиздин кайраты. Башкача айтканда аял затынын коомдогу орду жана ролу. Аял затынын коомдогу ролу бүгүнкү күндө керек болсо эгемендүүлүк алгандан бери үйдө мээримдүү эне, тышта эркектин ишин аткарып биздин кыргыздын кыздары анын бекемдигин, күчтүүлүгүн, эрктүүлүгүн жана эркин көз караштагы эркиндигин далилдеп мамлекетибиздин өнүгүүсүнө салым кошуп келе жатат. Каныкей энебиз дагы жесир экенине карабай 60 асый Тайторусунун мүмкүнчүлүгүн пайдаланып төргө кылып Тайторусун жапты. Ал эми Семетейдин ошол кездеги 12 жашка чейин ата тегин билбей өскөн абалы бүгүнкү күндөгү баары дебейин негизги жаштарыбыздын улуттук баалуулуктарын, улуттун тилин, улуттун уңгусун тааныбай жаткан абалы. Мигранттардын балдарынын абалы. Демек биз сабак ала турган нерсе бул спектаклден мекендин баалуулугу, улуттун уңгусун таанып билүү маселесинде эненин кайраты, эненин эрдиги. Ал эми 600 ат, 300 ат, анан 60 ат
анан 12 анан бирдин алдына чыгып келгени биздин мамлекетибиз үчүн өнүгүп өссө, көп мамлекеттердин ичинен тайтордой болуп чыгып келсе деген төлөгөбүз. Семете эпосундагы Ханыкейдин тайтору менен ат чабышка чыккан бөлүгү сахналаштыруу идеясы Аймен Касьяновго таандык. Элдин ичинде жүргөн нерсени эле сахналаштырып койдук. Ошого Манастын тайтору жагынан кадимкидей тайтору, Ханыкейдин тайторун чапканы Манаска абдан байып келди. Тайтору спектакли алгач Бишкек шаарында коюлуп, эми түштүк жергесин кыдырууда. Фарида Убайдуллаева, Расул Ахматов, жаңылыктар.